Саламатсыңарбы, кымбаттуу жетинчи класстын окуучулары! Мен Талас «Мээрим» жалпы билим берүү лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Молдосанова Айнагүл. Менин телефон номерлерим: 704 03 10 62, 773 51 86 88. Кымбаттуу окуучулар, эгерде суроолоруңар болуп калса, мага ушул номерге чалып байланышсаңар болот. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз төртүнчү чейректин биринчи сабагы болгон Мырзабек Тойбаевдин «Жорунун жоруктары» аттуу эки көшөгөлүү комедиясы. Чыгарма эки сабакка бөлүнгөн, ошон үчүн биз бүгүн биринчи сабагыбызды өтүп баштайбыз. Адегенде сабактын максаты менен тааныштыра кетейин. Чыгарманын көтөргөн жүгүн чече билебиз, комедиянын негизги маанисин, маңызын ачууга аракет жасайбыз. Экинчи, адамдагы ыймандуулук, адамгерчилик, адептүүлүк, адамдык парасат деген эң жакшы сапаттарды өзүбүзгө калыптандырууга аракет кылабыз. Үчүнчү, өз көз карашыбызды эркин айтууга, чыгарманы ар тараптуу талдоого жетишебиз. Ал эми төмөнкү көрсөткүчтөрдү биз өзүбүзгө кабыл алууга тийишпиз. Алар менен тааныштыра кетейин. Биринчи, автордун өмүрү, чыгармачылыгы менен кенен таанышасыңар. Экинчи, чыгарманы көркөм уютку, долбоор жана башка ыкмалар аркылуу кенен талдоого аласыңар. Үчүнчү, чыгарманын маанисин түшүнөсүңөр. Кийинкиси, адамдык парасат, ыйман, адамгерчилик, байлык, бийлик, жаратылыш менен гармонияда жашоо жөнүндөгү кенен ой жүгүртө аласыңар. Чыгарманы жакшы түшүнүп, ага баа бере билүүнү үйрөнөсүңөр. Көркөм чыгармадагы жашоо менен чыныгы турмуштагы жашоону ажырата билесиңер. Кымбаттуу окуучулар, силер чыгарманы өтүүдөн алдында ар бириңер көңүлүңөрдү жакшылап коюп, угуп, анан телефонуңарга ар бир слайдты тартып алсаңар дагы болот. Анткени сабактын аягында ар бирибиз тапшырма алабыз. Ошол тапшырма менен иштөөдө сөзсүз түрдө телефонуңар жардамга келет. Же болбосо керектүү жерлерин жазып алып турсаңар дагы болот. Демек, биз сабагыбызды баштаардан мурда сөзсүз түрдө чыгарманын автору менен таанышып кетишибиз керек. Мырзабек Тойбаев деген ким? Ал жөнүндө маалыматтарыбыз барбы? Ошон үчүн жакшылап кулак салгыла. Мырзабек Тойбаев — Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу, белгилүү драматург, акын, адабият таануучу жана котормочу. Демек, биз анын көп кырдуу талант экендигинен мисал алып атабыз. Мырзабек Тойбаев Чүй районунун Алчалуу айылында 1935-жылы 25-январда туулган. 1952-жылы Алчалуу орто мектебин, 1958-жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин бүтүргөн. 1965-68-жылдарда Кыргыз СССР Илимдер академиясынын Тил жана адабият институтунда аспирантурада окуп, «Кыргыз драматургиясындагы жаңы адамдын образы» деген темада кандидаттык диссертациясын жактайт. Эмгек жолун 1958-жылдан Кыргыз радиосунда редактор, Фрунзе телекөрсөтүү студиясында жооптуу редактор болуп иштөөдөн баштаган. Кыргызстан УКЖС Борбордук комитетинин чакыруусу менен «Кыргызстан пионери» газетасынын адабият жана искусство бөлүмүнүн башчысы болуп дайындалат. 1968-71-жылдарда Кыргыз совет энциклопедиясынын маданият жана искусство редакциясынын башчысы, 1976-жылга чейин Кыргыз СССР Маданият министрлигинин репертуардык редакциялык кошмо коллегиясынын башкы редактору болуп иштеген. 1977-79-жылдарда Актерлор үйүнүн директору, 1980-85-жылдарда Жазуучулар союзунда адабий консультант, 1991-жылдан Республикалык кыргыз тили коомунун вице президенти, 1994-жылдан Жазуучулар союзунун аппаратынын башчысы, 1993-2006-жылдардын аралыгында Кыргызстан драматургдарынын ассоциациясынын президенти. 2002-жылдан Кыргыз Республикасынын Маданият ишмерлер ассамблеясынын коомдук бирикмесин уюштуруп, анын биринчи вице президенти. 2006-жылдан Кыргыз Республикасынын Маданият ишмерлеринин ассамблеясынын президенти. 2000-жылдан Кыргызстан Россия достугу коомунун башкармачылыгынын мүчөсү, анын вице президенти болгон. Ал эми чыгармачылыгына кайрылып кете турган болсок, чыгармачыл жолун 1948-жылы акын катары баштап, 1952-жылдан драматургия жаатында иштейт. Эң биринчи китеби «Ак пейил» 1963-жылы жарык көргөн. Мырзабек Тойбаевдин Токтогул Сатылгановдун 100 жылдык юбилейине арналган «Токтогулдун күлкүсү» деген комедиясы республикалык элдик театрларда, 1967-жылы «Жаңы келин» аттуу комедиясы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз академиялык драма театрында чоң ийгилик менен коюлган. Анын бир нече пьесалары орус, өзбек, казак, түркмөн, тажик, каракалпак, татар, башкыр, монгол, уйгур, дунган, якут, украин, түрк жана башка тилдерде которулуп коюлган. Мырзабек Тойбаев дүйнөлүк драматургиядан Артур Миллердин «Баары менин балдарым», орус классикасынан Чеховдун «Аюу», Михалковдун «Үйүмө кетким келет», боордош элдерден Хамза Хакимзада Ниязинин «Бай жана батырак», Мухамеджановдун, Исабековдун, Абдугафуровдун жана башкалардын пьесаларын кыргыз тилине которгон. Ошондой эле коллективдүү «Жаш калем» жыйнагын кыргыз тилине которгонго катышкан. Мырзабек Тойбаевдин 100гө жакын ырына композиторлор Малдыбаев, Абдыраев, Осмонов, Жумалиев, Эралиева тарабынан музыка жазылган. Демек, 100гө жакын ырынын баардыгы тең анын музыка сурап тургандыгынан кабар берип турат экен. 1963-жылдан СССР театр ишмерлер союзунун, 1965-жылдан СССР журналисттер союзунун, 1967-жылдан СССР жазуучулар союзунун мүчөсү экен. Ардак наамдары жана алган сыйлыктары жөнүндө сөз кылалы. 1989-жылы Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, 2005-жылы Кыргыз эл жазуучусу деген наамдар берилген. 1995-жылы Кыргыз Республикасынын эл агартуусунун отличниги, 2007-жылы Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери туш белгилери менен сыйланган. 1994-жылы «Жөн эле майраш» пьесасы, Жаныш Кулманбетов менен бирге бирдикте жазган экен, бул Абдымомунов атындагы сыйлыкка татыктуу болгон. 2008-жылы «Асыл адамдар» ырлар цикли, Бугубаев менен биргеликте жазылган экен, Токомбаев атындагы сыйлыкка татыктуу болгон. 1995-жылы «Манас» миң медали менен сыйланган. Мырзабек Тойбаев СССР жазуучулар союзунун, ВКСМ БКнын, Кыргызстан ВКЖС БКнын, Якут Саха Автономиялуу Республикасынын бир нече ардак грамоталары менен сыйланган. Республикалык кароо сынактарда өкмөттүк комиссия тарабынан 10 чыгармасы лауреаттык наамдарга татыктуу болгон. Демек, Мырзабек Тойбаев көп кырдуу инсан экендигин бул таблицадан да көрсөк болот. Демек, ал жазуучу, акын, драматург, котормочу, илимпоз жана эң мыкты журналист дагы. Филология илимдеринин кандидаты, илимпоз, театр сынчысы Мырзабек Тойбаев чыгармачыл өмүрүндө ондогон поэтикалык, прозалык жана курч публицистикалык чыгармаларды тартуулады. Чыгармалар жыйнагынын жети томдугу «Бийиктик» басмасынан 2004-жылы жарыкка чыккан. Мырзабек Тойбаев 2019-жылы 84 жашында каза болгон. Азыркы шартта жаштарды тарбиялоо үчүн катуу тартип жана акыйкат идеология керек, деп айткан Кыргызстандын эл жазуучусу, драматург Мырзабек Тойбаев Азаттыкка берген маегинде. Мырзабек Тойбаевдин 35-40 жыл мурда актуалдуу болгон «Жоронун жоруктары» пьесасы азыркы заманга ылайыкташтырылып, айрым оңдоолор менен кайрадан сахнада коюлууда. Демек, биринчи жазылган «Жоронун жоруктары» 1973-жылы жарыкка чыгып, сахнага коюлган экен. Бул ошол мезгилдеги болгон окуяларды сүрөттөйт. А кийин кайра ошол эле чыгармасы оңдолуп, толукталып, түзөтүлүп, кайра бүгүнкү күндүн проблемаларын козгогон балдардын, жаштардын жоруктары жөнүндө жазган экен. Демек, биздин өтө турган темабыз «Жоронун жоруктары», эки көшөгөлүү комедия, бул жаңы варианты. Чыңгыз Айтматовдун жаркын элесине арнагандыгын автор чыгарманын башына жазып калтырган экен. Анткени чыгарма 2008-2009-жылдары кайрадан иштелип, оңдолуп, жарыкка чыкты. Эми чыгармага катышуучулар кимдер экендигин мен силерге окуп берейин. Биринчи бул Жоро, шок бала, кийин оңолот экен, 14-15 жашта. Атасы, апасы, андан кийин Мира, Мелис деген жакшы окуган, окуунун алдыңкылары, отличник классташтары бар. Андан кийин чоң ата, Алмадай, Айбек. Алмадай болсо бул чоң атанын келини, Айбек болсо чоң атанын небереси, 12 жашта болот. Андан тышкары Жоронун классташтары Руслан, Адыл, Алина, Аня жана Санжар катышат. Булар би группасынын балдары. Эми чыгарма биздин китебибизде жок болгондуктан, мен окуялар топтому менен жазып, силерге түшүндүргөнгө аракет кылдым. Колдон келсе, жакшылап түшүнүп, угуп, телефонуңарга тартып алып отургула. Биринчи көшөгө бул Бишкек шаарындагы Жоронун үйүндө өтөт. Окуя эртең менен Жоронун бөлмөсүнөн брейк музыкасынын угулуп жаткандыгы менен атасы жана апасы анын мектепте жана жумушунда жасаган жоруктары жөнүндө сүйлөшүп аткан болот. Атасы анын адепсиз кылык жоруктары жөнүндө айтып кейийт. Ал эми мугалимдин күндөлүгүнө жазганы: «Силердин балаңар сабакта циркач болот, тамеки тартат, сабактан качат», — дейт. Мына ушуларды апасына угуп берип, анын жаны кейигендиги жөнүндө сөз болот. Атасы иштеген фирманын жетекчиси Таалай Мырзабековичти нефтинин кенин таптым деп алдайт. Жоро жалгыз бала болгондуктан, апасы ага өзгөчө мамиле жасап, баласы актыгын көрсөтөт, анын көзүн карап турат дайыма. Атасы болсо ошол учурда кошуна бөлмөдөн пианинонун үнүн угуп, апасына мындай дейт: «Мынакей, үлгүлүү бала деп кошуна Мелисти айт, окуунун отличниги, пианинода ойнойт, курска барат. Мына биздин балабыз ушундай болсо гана», — деген ниетте муну айтып турганы. Ошол мезгилде Жоро бөлмөсүнөн рэп стилинде бийлеп чыгат. Өз оюн, тилегин ырдап, бийлеп түшүндүргүсү келет. Атасы болсо ага насаат айтат, бирок Жоронун угаар түрү жок. Ата эненин бала менен сүйлөшүп баарлашканга анткени убактылары тар. Жоро кымбат кийим кийингиси келет, бирок ата эненин айткан сөзүн укпайт, жумшаса тил албайт. Жалкоолугунан атасынын унутуп кеткен папкасын алып барып бербейт. «Эстегенде келет да», — деп атасы апасына моюн толгойт. Ошол учурда Мира келип, сабактан качып, эжекесинин жинине тийгендиги үчүн Ысык Көлгө фестивалга бир гана анын барбай калганын кабарлайт. Жоро өзү би группасын түзүп, бирок тизмеден чийилип калганына абдан ыза болот. Кошунасы Мелисти телефон чалып чакырат дагы, анын жинине тийгиси келет. Ага Улуу Жибек жолу менен археологдордун экспедициясына кошулуп, саякатка чыгам деп калп айтат. Калп айткандыгы анын мелис менен сүйлөшүп аткандагы диалогунан эле байкалып турат. Коштошордо тамеки чегип, вино ичип коелу деп сунуштайт. Мелис болсо анын жашоодо баарын көрүш керек деген сунушун четке кагат да, англис тили сабагынан курска кетет. Ошол учурда би группасындагы берки классташтары келет дагы, Жоронун фестивалга барбай калгандыгын, ансыз бийлөө биз үчүн коркунучта турат деп дагы ага өз ойлорун айтышат. Жоро болсо кандайдыр бир себептер менен сөзсүз барабыз дейт дагы, бөлмөнү бошотуп, репетиция жасайбыз деп бийлеп башташат, фестиваль ырын ырдашат. Фестиваль ырында төмөнкүдөй текст камтылган, мен силерге ошону окуп берейин. Биз эркин өлкөдө эркин адамбыз, ошондуктан тандоодо эки эсе күчтүү алабыз. Ооба, эмне ырдап, эмне коерду өзүбүз билип табабыз. Бирок бизди кызыктырган шанс бир гана рэп жана брейк данс. Пайда болду жакында хип хоптун жаңы толкуну, цунамидей күч менен дүйнөнү ал толтурду. Ааламда бир да өлкө жок, ал толкун жетип барбаган, күч менен тийген желге окшоп, күйөрман тапты сандаган деп, андан ары улантылат. Ошол учурда музыканын абдан катуу чыкканынан жана 5-6 бала бийлеп, алдындагы кошуна аялдын тынчын алгандыктан, ал телефон чалып айтат Жорого. А Жоро болсо ага орой мамиле жасайт. «Кулагыңызга кебести алсаңыз», – деп жинине тиет. Балдардын фестивалга эртеси күнү чыгаарын сурап билет да, өзү кечинде Балыкчыга чейин поезд менен барып, Чолпон Атага автобус менен жетип, аларды алдынан тосуп алаарын айтып коштошот. Ата энесине кат жазып калтырат: «Кабатыр болбогула, Ысык Көлгө өз максатымды аткарууга кеттим», – деп кат жазат дагы, өзү кийимдерин алып, керектүүлөрүнүн баардыгын сумкасына салат дагы, жолго чыгат. Мынакей, кымбаттуу окуучулар, биз «Жоронун жоруктары» комедиясынын биринчи көшөгөсүн ушуну менен жыйынтыктадык. Кийинки сабакта биз экинчи көшөгө менен баштайбыз. Ошон үчүн биринчи көшөгөдөгү проблемалык суроолорго силер даярдык көрүп, жооп берип келишиңерди мен силерден суранып кетет элем. Ошон үчүн бул проблемалык суроолорду телефонуңарга тартып алгыла. Биринчи: мугалимдин күндөлүккө жазган «Силердин балаңар сабакта циркач болот, биз эмне, клоунду окутуп жатабызбы? Балаңар тамеки тартат» деген сөзү ата энесине кандай таасир берди? Анткени атасы бул күндөлүккө жазылган сөздү угуп, аябай жаны кейип, апасына ушуну кандай кылабыз деген оюн айткан болчу да. Апасы болсо: «Бул биздин жалгыз балабыз, кантсе да акылына кирер, сен аны таяк менен эмес, акыл менен жай айтып, жакшы көрүп түшүндүр», – деп айткан болчу да. Экинчиси: Жоро эмне үчүн калп айтууга үйрөнгөн? Анын баскан турганын баардыгы калп. Керек болсо атасына да калп айтат, апасына калп айтат, классташтарына калп айтат, мугалимине калп айтат. Демек, анын ар бир баскан кадамы калп болот да. Үчүнчү: ата энесинин баласын тарбиялоого убактылары барбы деги? Анткени атасы баласы менен сүйлөшүп атып дагы жумушуна алаксыйт. Анткени ал жанагы фирмада бухгалтер болуп иштейт экен да. Кымбат, атайын фирмадан чыккан гана кийимди кийгиси келет. Эмне үчүн? Бешинчи: апасы жумшаса, уккусу келбегенинин себеби эмнеде? Анткени апасы итине тамак берип койчу десе дагы укпайт. Ал эчтеке болбойт, мага окшоп чыдамдуу болсун дейт. Алтынчы: Мелис менен болгон диалогунан эмнени байкоого болот? Мелиске калп айтып атат. Калп сүйлөгөнүн диалогдон билсек болгон. Жетинчи: Жоронун кошуна аялга «Сиз кулагыңызга кебис тыгып алсаңыз» деген сөзүнөн эмнени билебиз? Ал ушул сөзү менен кошуна аялга кантип кайрылды, кандай мамиле жасады? Өзүнүн адепсиздигин көрсөттүбү же болбосо башкабы? Ушул суроолорго Жоопту алып келели. Эми мен силерге үйгө тапшырма берейин. Бул азыркы биз окуган проблемалык суроолорго жооп беребиз. Экинчиси, чыгармадагы неологизм сөздөргө сөздүк түзөбүз. Неологизм сөздөр көп эле кездешти. Силер тартып алып отурсаңар телефонуңарга, анда ушул неологизм сөздөргө түшүндүрмөсүн жазып келесиңер. Үчүнчү, жороону кантип элестетесиңер? Сүрөтүн болжолдуу тартып көргүлө, анткени жоронун портрети экинчи көшөгөдө анык билинет. Ага чейин силер болжолдуу тарткыла, кийинки көшөгөдөн окуп билип, анан аны толуктап, кайрадан оңдоп алсак болот сүрөттү. Мынакей, биздин «Жоронун жоруктары» аттуу эки көшөгөлүү комедиябыздын биринчи сабагы ушуну менен аяктады. Кийинки сабакка чейин көрүшкөнчө сак саламатта, аман эсен туруңуздар.